Азыр мынакей Биргелешкен Араб Эмиратынын борбор шаары Абу Дабиде жүрөбүз. Ошол эң чоң отель же болбосо гостиница, мейманкана, Эмирейт Пелес деген эң чоң мейманкана экен. Эмирейт Пелес дейт. Могу ар бир этаждар кабат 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 болуп, мынакей могул жеринде биз азыр экинчи этажында жүрөбүз мындайынан алганда. Бирок бияка чейин эле машиналар келет экен, чыгат экен эшигинин алдына чейин. Сыртына вертолет конду азыр биз менен, биз сыртта жүргөндө. Андан ылдыйкы этажында жана сүрөттөн көрсөңөр, көргөндүрсүңөр, көк шиберде жаткан жерибиз сүрөт. Ушунун астында, ушунун так астында эле, мейманкананын астында сүрөткө тартылдык, чөп, көк шибердин үстүндө. А эмесе бир болсо, ушул жер болушу менен эле убагында чөл экен, какыраган эле чөл талаа экен. Ошондой. Мына меникилер биякта жүрүшөт. Тиги гид Атабек деген жигит тааныштырып атат баарыбызды. Ошол бул кайсы жылы салынган, Атабек? Иә, Атабек, кайсы жылы салынган бул? 2005-жылы уже бүткөн, если не ошибаюсь. 2000 2000-жылы башталган, 2005, 6ларда. 3-4 жылда эле салынып койду, э? 6 жылда. 6 жылда салынды, 2005-жылы бүткөн экен, э. Аябай чоң, халыкаралык место частного пляжа. Эти потологунан бери тарттым да. Ой, ооба, ана мен бүт тартып атам, баары тартып атам. Эң чоң отель деп эмне дейсиң? Мына ушундай. Бул жерде мен өзүмдү эле карап көргөзүп коеюнчу. Мына мен жүрөм. Абу Дабиден салам Кыргызстанга. Ушундай эң чоң мейманкананын ичинде жүрөм. Ана менин балдарым келип атат. Эй, кетиң, кетип калайындар. Ну как, гостиница понравился, эй? Эй, вот эта гостиница понравилась вам? Красивый, да? Ислам, скажи, эй, тебе же вопрос задаю.